Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Манас аэропорт тараптан дачасынан сатыла турган канча баш? 10 баш. 10 баш, сегизөөсү кызыл, экөөсү кара койлорду көрсөтөбүз. Күн моундай бүркөк, көрүп коюңуздар, э. Булар өткөн жылы күзүндөсү, жазында туулган неме. Былтыр эрте туулган, кеч туулгандар, э? Болду. Мына олар ошондо былтыр күзгүлөр, э? Кечки, э? А мына чоңдору жаңы төрт тишке өттү. Мыналарбы? 1,5 жаштан өткөндөр уже төрт тишке өтөт да. Ошондо 1 жаштан, 1,5 жаштан өтүп калган койлорго чейин экен да анда, э? Баары ошондойбу жаш? Тиш, например. Мына кара эки тиш. Мына э? Мынасы төрт тишке өттү. Мынасы төрт тишке өттү. Мынабычы ортодо кичинекей? Ол эле эки тишке өттү. Болду. Козу эле да, ток эле. Кочкордон качканбы, кача элек булар? Кача элек, э? Ооба. Кысыр. Кысыр. Бойлору канчадан канчага чейин? Эң кичинекей мына экен да, бою, э? Ошол 82, 80, 80ден жогору да эми. Эми ушул экөө экен, калганы чоң эле экен. Эми жүнү кыркылганда да кичине көрүнө берет. Жүнү жаңы кыркылды. Ну эми жаңы кыркылыптыр, өзүңүздөр да көрүп турасыздар, э? Эми чоңу дагы, чаканы дагы бар. Бирок өңдөрү, формасы, булактары зор. Баш, бүт карбон. Эки кара дагы мындай чым кара экен, баягы көгүмтүл цвет эмес, э? Оларда бурый жок экен, мындай жакшылап карап коюңуздар, эми мындай өңдүү эле койлор экени көрүнүп турат го. Мал булаган зор да. Жакшылап карап, куйруктарын да көрүп, анан соодалашсаңыздар болот буюрса. 8 баш кызыл, экөөсү кара. Бааларын кандай кылабыз? Бааларын дүң 40 миңден сурайм. Дүңүнөн, э? Дүңүнөн 40 миң сомдон экен. Азыр мен ары бери козгоп туруп көрсөтөм. Кош. Кочкор коюла элек, э? Өзү азыр кочкор коюлбаганы плюс болуп атат го, мына кочкорум бар, кой керек дегендер. Кочкор коюп бергиле десе, кааласа кочкор эле коюп берет, кочкорлордон бар. Неме? Жок, мен соода кылам, кеткиче качып калсын десеңиздер, мына кочкорлор бир көрсөтүп коеюн. Мына Титаник линия беле. Ушунун кулагы чоң борчик мына. Кыскасы, ушул жерде кочкорлор бар. Кош. Мына, мына светлыйлар башын көтөрдү. Ушулардан кой берет, сурасаңыздар, э? Бааларын уктуңуздар, адресин билдиңиздер, дагы сүйлөшө бериңиздер, дагы козулар бар. Мына, мына, ары кирип кетти го. Могур карап турат. Анан булар ошо жашыраак экен да, жаш кысыр. Ошонусу плюс болуп атат. Өзүңүздөр соодалашсаңыздар, буюрса баасы сиздер ойлогондой түшүп, соодалашып келишип калса, анда жаш еще кысыр кочкоруңуздарга коюп аласыздар. Болбосо кочкор бар деп атат. Үч жагынан бар. А калганы бир линиябы, э? Кош. Кана бир ары бурулсун, андан кийин болду, э? Козуларды көрсөтөбүз. Мына көрүндү, болду. Ургач козуларга кезек келди. Мынау 5 баш ургач козу ландрас линия экен. 22 миң сомдон круг сурап атат. Кызыккандар болсо байланышыңыздар. Бешөө тең кызыл өңдүү, куйруктарын ары бери өткөндө бир карап коюңуздар, э? Мына 4 айлык козулар дейт. Жүндөрү кыркылыптыр буюрса. Оппа, оппа. Ден соолуктары жакшыбы? Жакшы дейт. Эттери да жакшы экен, э? Мына мынабусун караңыздар, мынабусу узун коз экен. Булар дүңбү же бөлүнүп сатылабы? Дүңгө 22 миңден сурап атат байкелер. 130 миң болобу? Жок, бешөө дүңгө 22 миңден 110 миң болот экен. 110 миң. 110 миң экен ушулар туугандар. Булар Манас аэропортунда мына. Дача сууда. Өзүңүздөр дагы самолет учту, үнүн уктуңуздар. Чалышып ушул жерге келип көрүп же онлайн соода кылсаңыздар болот буюрса. Кулактары бүтүн, эч жери кесилген эмес. То есть мындай кыркылган эмес. Мындай аркасында бир деткасы бар экен, ичинен алынган. Айтайын дегеним, баягы келип бирка тагып кетиңиздер, алсаңыздар, онлайн соода кылсаңыздар же краскалатып коюңуздар дегеним да. Адашып кетпеш үчүн. Мына ушул козулар. Кыш, кыш.